Саламатсыздар бо, Ош Прем телеканалында жаңылықтардын толукталган чыгарылышы студияда Нияз Ташматов, а дегенде бүгүнкү күнгө алынган кабарлар менен силерди кыскача тааныштырып өтөлөт. Өзгөндүн жалпак ташында көчкү токтой элек. Сулайман тоонунун айланасында мыйзамсыз курулуштар бузулууда. Орус тилдүү мектептердин окуучулары мекеним Орусия деп окуп жатышат. Ошто жаңы көпүрө пайдаланууга берилди. Жалабаттын Базар Коргон районундагы Могул айылында 23 адам тамакка уланып, аймактык ооруканага жаткырылды. Маалыматка караганда, жабыркагандар 15 апрелде кыз узатуу тоюнда болуп, сапатсыз даярдалган салаттан уланышкан. Учурда териштирүү иштери жүрүүдө. Жалабат шаардык ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун башкы дарыгери Үсөн Жөрөбаевдин айтымында улангандардын 8 жаш балдар. Учурда ооруканада жаткандардын 2-үнүн абалы орто, калгандары уулануунун жеңил түрү менен жатышат. Маалыматка караганда кыз узатуу тоюнда конокторго салаттын 2-3 түрү коюлган. Тойго 500 жакын адам келген. Эске сала кетсек, республика боюнча быйыл жыл башынан бери тамак ашка уланган 31 учур катталып, 64 адам жабыркаган. 2016 жылы тамактан уланган 8 адам каза болгон. Өзгөндүн жалпак таш айыл өкмөтүндө кечээ түнү дагы жер көчкү түштү. Бактыга жараша кырсык адам өмүрүнө зыян алып келген жок. Жергиликтүү тургундар жаратылыш кырсыгы болгон жайдан көчүрүлүп чыгып, коопсуз жайда жашап жатышат. Өзгөчө кырдаалдар адистери жалпак таш аймагындагы көчкү көлөмү 1 миллион метр кубту түзөрүн болжошууда. Табият кырсыгы болгон Кушап жалпак таш жолунун 15 чакырымына кесиптешим барып келди. Жалпак таш айылына жол жабылып калды, көрдүңүз бе? Өтүш аябай кыйын болуп калды. Элдин жарымы нар жакта, элдин жарымы бул жакта. Жөө жалаңдап өтүп атат. Азыр жол өтө кыйын болуп калды, мына жааганга байланыштуу. Мына ал жактан өтүш элек, азыр акча шагыл жок. Машина каттай албайт да ал жактачы. Жыгач таштап балдар бир жакка тартып алышты. Өтө кыйын болду. Ошончо кыйынчылык менен өттүк эми. Биз эми үстө бир жыгач бар экен, ошого таянып өмүрүбүздү тәвекел кылып кеттик. Жалпак таштын кысык алма участкасында болгон жер көчкү дээрлик 3 чакырымдан ашык аймакка чейин сүрүлүп келген. Натыйжада жалпак таш Куршап унаа жолу жабылып, тургундар район менен байланышы бир топ эле татаалдашты. Менин үйүм мына ул көчкүдөн калган камыштын арагында 20 метрдин арагында болчу түздө. Азамат Чырмашев кырсык болоор убакта үйүндө болчу. Жер көчкүнү көрөрү менен үйүндөгү балдарын жана мал жандыктарын көчкүдөн алып качууга үлгүргөн. Ол жактан звонок кылды, мен бул жака келип балдарды топтоп үйдөгү жаш балдарынан бери алып чыктырдым биринчи. Анан кийин основной керектүү нерселериңерди алып чыккыла биринчи. Документтериңерди карагыла. Кийим кечеңерди алгыла бир сыйра, көрпө төшөгүңөрдү алгыла, ушу тамак ашыңарды алгыла деп элдерди топтоп антимитип алып чыгып аткан учурда жогору жактан кыйкыруу болду, качкыла эле качкыла көчкү келатат деп. Ошол мезгилде аябай чоң көчкү келаткан. Биз дагы бул жерден зорго качып, дөңдөгү үйлөр жактарга качып, ошол жака качып калдык. 8000 калкы бар жалпак таш айыл өкмөтүн район менен байланыштырган негизги жол жабылган. Андыктан биздин чыгармачыл топ айылга кире алган жок. Көчкүдөн жалпы 6 үй бүлө жабыр тартты. 4 үйдү жер көчкү басып калса, калган 2 үйдүн коруу жайын алып кеткен. Азыркы учурда аларга чатыр тигилип, тамак аштары камдалды. Азык түлүк ташып жакынкы райондун аймагы менен Куршап айылы менен байланыштырган бир гана жолубуз бар эле. Ошол жолубуз учурунда көзүңүздөргө белгилүү болгондой жабылып турат. Айланып өтүүчү жолду ТЭУ 96 ишканасы ачып берген, бирок ал топурак жол болгондуктан мына күн жаан чачын болуп такыр каттоо болбой атат. Бизди кооптондурган маселе бул элдин ден соолугу,
себеби оору суркоо деген башы көзү оору болот, башка болот. Ушул маселе бизди аябай кооптондуруп, ушул маселе аябай ойлондуруп атат. Жол маселесинин учурунда бул маселени чечилбесе ушул көйгөй аябай оор. Көчкү улам жылып жаткандыктан жолду тазалоо иши башталы элек. Жолдо эле ишканасы башка аймактан жол ачып берген. Бирок ал аймактан каттоо кыйынга турууда. Кырсыктын чыгымдары азырынча тактала элек. Айылдыктар жайытта жүргөн 2 жылкы 3 карамалды алып кеткендигин болжошууда. Табигат кырсыгынан жабыр тарткандар үчүн айыл өкмөт тарабынан атайын банктык эсеп ачылды. Жардам берүүнү каалагандар болсо төмөнкү даректер аркылуу акча которсо болот. Марат Акимбек уулу, Тайыр Аматчан уулу, Ош Берим жаңылыктары, Өзгөн району. Жалабаттын Сузак районунда жер көчүп 12 үйдүн жашоочусу башка жака көчүрүлдү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, 17 апрелде көлөмү 192 000 куб метр жер көчкөн. Топурак турак жайларга 300 метр калганда токтогон. Кооптуу жердеги үйлөрдүн ээлери жакындарынкына көчүштү. Ушул күндөрү жаан-чачынга байланыштуу Чүй, Ош жана Жалал Абад облустарында суу ташуу, жер көчкү коркунучу күчөгөн. Нарын шаарынын Ак Кыя участкасында 17 апрелде кар көчкү жүрдү. Жер жерлерде адистер иштеп жатышат. Адам өмүрүнө зыян келген жок. Ошто эки аймакты бириктирген жаңы көпүрө пайдаланууга берилди. Ачылуу аземине бийлик өкүлдөрү, жергиликтүү тургундар келип катышты. Эми Достук айылын башка аймак менен бириктирген көпүрө аз да болсо жол тыгындарын азайтууга өбөлгө түзөрүн бийлик өкүлдөрү маалымдашты. Кененирээк Арген Камалдинов токтолот. Номур 2 Достук аймактык кеңешинин Санкт-Петербург көчөсүндө пайдаланууга берилген жаңы көпүрөнүн курулуш иштерине 3 ай убакыт талап кылынган. Эми аталган аймак аркылуу геологтор шаарчасына, учар аймагына жетүүгө шарт түзүлүүдө. Көпүрөнүн тендердик баасы 5 миллион 400 миң сом. Мына бүгүн ушул көпүрөнү шаардыктарга пайдаланууга бердик. Мына Кудай буйруса жакында июль айларында шаарыбыздын эки аймагын бириктирген 4-түнчү көпүрөнүн Кудай буйруса курулушу бүтөт. Бул менен мен эмнени айткым келип атат? Эгерде биз ушул акча каражатыны чындыгында мындай бир үнөмдөп мыйзам чегинде пайдалана турган болсок, мына ушу окшогон экинчи багытта турган жумуштарыбыз бүтүп калат. Сарамжалдуу акча каражатты пайдалана турган болсок. Көпүрөнүн узундугу 12, туурасы 11 метрден ашуун, жергиликтүү бюджеттен каржыланып, Элита аймак курулуш компаниясы куруу иштерин моюнга алган. Келишим боюнча 2 жыл аралыкта көпүрө бузула турган болсо, аталган компания оңдоп берүүгө милдеттүү. Бул көпүрө кеминде 50 жыл иштеши керек. Эгерде подрядчиктердин жагынан кетирген кемчилик болсо, аны подрядчиктер оңдоп берүүгө милдеттүү. Бирок анда кемчилик жок. Бул жерде проектный документациянын негизинде бардыгы курулду. Мына бүгүн Кудайга шүгүр, элге тапшырып бердик. 20 жылдан бери Кайырма каналынын боюнда жашаган жергиликтүүлөр көпүрө авариялык абалда болгондуктан жол кырсыктары көп катталып тураарын айтышат. Көпүрө курууну ушул аймактан шайланган эл өкүлдөрү демилгелешкен. 20 жылдан бери жашайм. Мен 20 жылдан бери ушул аймакта жашап келгем. Көпүрөнүн чекилдери көчүп, үстүнөн өтүү кооптуу болчу. Көпүрө куруу чоң сооп болот. Буйруса көп жылдар бою бизге кызмат кылат деген ишенчтебиз. Жолумуз кам жакын болуп. Эске сала кетсек, Ош шаарында акыркы 2 жылда 3 көпүрө курулуп пайдаланууга берилген. Булар баардыгы эстакадалык көпүрөдөн үнөмдөлгөн акчага курулду. Учурда 4-түнчү көпүрө курулуп жатат. Арген Камалдинов, Самат Сайдамат уулу, Ош Берим жаңылыктары. Жалал Абад облустун Базар Коргон районундагы 3 айылды бириктирген чоң көпүрө кулап түшүү коркунучунда турат. Мындан улам жергиликтүү тургундардын ары бери өтүүсүнө тыюу салынып, жергиликтүү бийлик тарабынан көпүрөнүн эки чети казылып салынган. Бирок көйгөй толугу менен чечилбегендиктен жашоочулар райондук базарга, окуучулар мектепке барууда бир топ көйгөйлөр жаралган. Бул багытта кененирээк кийинки сюжетте сөз болот.
Kanakey Osmanova köp jıldardan beri Ortosay ayılında jaşayt. Aytımında köprünün jaraksız bolgonduğuna baylanıştı. Ayıldağı baldar mektepke kün sayın marşrutka menen kattaşuda. Al emi Kanakey Osmanovanın da 4 balası tең okuğa bargандыктан, каражат маселесинен бир топ кыйынчылыктар жаралып, акча жок күндөрү мектепке да бара албай калат. Балдар мектепке акча таппай калган күнү мектептен калып калып атат. Акча таап бериш кыйын болуп атат. Көпүрөгө жардам берген эч ким жок. Бир эле биз эмес, көпчүлүк элдер бар, көпчүлүк көптөн 5-6 балалуу ата-энелер бар, аларга деле кыйын болуп атат. Биз өзүбүз да ушул центрге өтүп жумуш кылабыз. Биз өзүбүз деле кыйын болуп атат, көпүрө жок, айланып барып атабыз. Таң эрте мунаментип окуучулар мектепке жөнөшөт. Айланып баруу үчүн 9 километр жол жүрүп, көпчүлүк мезгилде айылдагы ар бир сабакка барган баланы күтүп отуруп, кеч калган учурлар да катталат. Биз күндө мектепке кечигип барабыз. Ата-энелерибиз 20 сом берет, барып келишибиз 20 сом, барышыбыз 10 сом, келишибиз 10 сом. Биз ошо тыгын болуп барып келебиз. 3 айылды бириктирген бул көпүрө 1987 жылы курулган. Ал эми 4 жылдан бери авариялык абалда. Мындан улам учурда кулап калуу коркунучунда турат. Бирок тургундардын көпчүлүгү ага карабай бул жайдан асылып өтүшүүдө. Жергиликтүү жашоочулар күн сайын ушул көпүрө аркылуу өтүп келишкен. Бирок учурдагы абалы коркунуч жараткандыгына байланыштуу. Ары бери өтүүгө тыюу салынган. Анткени менен айрымдарынын жол акысы да жок болгондуктан каттоону да токтоткон эмес. Мен бир жерден өтпөсөм мында айлансам ага тыйыным жок да. Таксиге бергенимче такси менен айылымда 50 сом алып келет болду. Азыркы мезгилде жаан чачындын көп жаагандыгына байланыштуу көпүрө кулап калуу коркунучунда турат. Тургундар бул көйгөй менен бир нече жолу жергиликтүү жетекчилерге кайрылышкан, бирок бүгүнкү күнгө чейин жыйынтыгы чыкпай келет. Неберелерибиз ушу 60 жылдык мектебинде окуйт. 6 неберем бар. 6 тең азыр маршрутка катып отуруп, маршрутка менен ар бирине барышына келишине 40 сомдон пул болот. Эми ойлоп көргүлө, биз эми пенсионер адам болсок, коопсуздук жери мына көпүрөдөн келип ушул окуучу балдарыбызды коркутабыз. Көркүлөрү ата-энесинен бекинип барып ашып өтөбүз деген балдар деле болуп атат. Ушундай шарттарды карап мына жогорку жактагы бийликтер ушуга бир эме салса. Ал эми жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн айтымында аталган көпүрөнү оңдоп түзөө үчүн көптөгөн иш аракеттер жасалууда. Бирок ушул убакытка чейин 59 тонна балкаларды көтөрүүчү унаа жоктугунан майнап чыкпай келүүдө. Кеңеш айыл аймагынын балансасына өтүп, кеңеш айыл аймагы тарабынан порталга жарыяланган көпүрөнүн проектиси 200 миң сомдук. Буйруса ушул өтүп калган болсо, анын МЧС аркылуу, СПЛМ аркылуу, болбосо АБР аркылуу мындай алдын ала сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ошол бир пешеходный 1,5-2 метрлик пешеходный өтө турган бир көпүрө жасаганы аракетибизди көрүп атабыз. Элетиктердин жашоо турмушундагы керектөөсүн канааттандыруу үчүн ыңгайлуу жол ушул көпүрө. 3 айылдын көйгөйүнө айланган айрыкча мектеп окуучулардын билим алуусуна тоскоолдук жараткан бул маселе кандай чечилерин убакыт гана көрсөтөт. Зарина Жапар кызы, Алмамбет Кулушов, Базар Коргон району. Отставкадагы полковник Абдували Акжолов негизсиз айыпталууда. Мындай пикирди анын туугандары айтып чыгышты. Акжолов 2010 жылдары Ички иштер министрлигинин 9 бөлүмүнүн башчысы кызматын аркалап турган. Ал эми 2013 жылы мародерлукка шектелип, айыбы сотто далилденген. 2015 жылы баңгизаттарды көзөмөлдөө кызматкерлери тарабынан кармалып, мыйзамсыз баңгизаттарды жүргүзгөн деп айыпталган. Акжоловдун бир туугандары отставкадагы полковник негизсиз айыпталып жатканы мурдагы жумуш орду менен байланыштырышат. Эске сала кетсек, Абдували Акжоловдун үстүнөн учурда 7 ашык кылмыш иши козголгон. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Абдували Акжолов ошол мезгилдеги информацияны аябай көп билгендиктен, кайрадан тийиштүү ошол кызыккан адамдарга информацияны бербегендиктен ушул күнү түрмөдө азап чегип жатат. Болочер министр министрдин буйругун аткарып, ошол мародерство, талап тоноочуга каршы күрөш уюштурушуп жүрүшкөн. А Юсупов деген жигит ал Абдувалинин информатору болгон. Сулайман тоонун айланасындагы мыйзамсыз делген 30 турак жайдын ээлери өз ыктыяры менен коргондорун бузушту. Бул тууралуу Сулайман тоо музей комплексинин мекемесинен кабарлашты. План боюнча Сулайман тоонун айланасын курчаган жөө адамдар өтүүчү тротуар курулушу керек. Мыйзамсыз курулуштарды алуу иш аракети кандай жүрүп жатат? Кененирээк кабарчыбыз Арген Нуров айтып берет.
Мен азыр Сулайман тоонун боорунда турам. Менин артымда турган бул 3-4 үй бүлө Сулайман тоонун чек арасына кирип мыйзамсыз үй куруп алышкан. Тоонун жетекчилиги билдиргенде ушурда булар менен сот иштери жүрүп жатат. Эгер сот булардын турак жайын мыйзамсыз деп тапса, бул үйлөр сүрүлмөкчү. Сулайман тоонун түндүк тарабында жашагандар өз алдынча тоонун чек арасына кирип жер ээлеп алышкан. Бул тургундарга өткөн жылы атайын түзүлгөн комиссия тарабынан эскертүү берилген. Акыркы жылдары курук аймактагы мыйзамсыз курулуштар боюнча жакшы иштер жүрүп жатат. Мисалы Айдар ата кафеси ордунан жылдырылды. Газ куючу станция 1 гектар аймагы бошотулду. Азыр мына ошордо Ошторг монтаж, Агыргө деген кафелер менен дагы сот иштери жүрүп жатат. Тоонун чек арасына кирип алгандар бул жайда дээрлик 70 жылдан бери жашашат. Алар ээлеп алган жерлерге коргон тосуп, тандыр, очок, ажаткана курушкан. Тургундар мунун себебин жер участогу тар экени менен түшүндүрүшөт. Ошондой эле ушул кезге чейин тоону эч ким тоспой, алар тарабы кароосуз калганын белгилешет. 2 метр чыкты деди мана. Мени 2 метр чыгып кеткен экенсиң дешкен. Бул жерде дубал бар эле. Аны буздум. Мага архитектурадан адамдар келишти. Мен силер жол куруп баштасаңар, менин короомун дубалы жолтоо болсо, мен бузуп берем дедим. Короомдун алды тар болгон үчүн тандыр менен очок курган элем. Тандырымды очак кылып койдум. Эскертүү берилгенден кийин тоонун жанында жашаган 30 үй бүлө өз ыктыярлары менен тосуп алган темир торлорун бузуп коюшту. Айрымдары тоо этегин бойлой тротуар курулуп баштаса, толук бойдон бузабыз деп турушат. 2000-чи жылы Ош шаарынын 3000 жылдыгы белгиленейин деп жатканда жергиликтүү бийлик Сулайман тоонун чек арасын момундай темир тосмо менен тосуп чыккан. Ал эми курулуш иштери ушул жерге чейин гана келип токтогон. Бул жагы ушундай голго жасалган темир тосмо менен утурумдук гана тосулуп калган. План боюнча тоонун этегине темир тосмолор менен кошо тротуарда курулуп таш жолдор орнотулушу керек болчу. Жергиликтүү бийлик азырынча анын уландысын качан курушары белгисиз. Мыйзамсыз курулуштарды шаардык архитектура кызматы да текшерүүгө алып жатат. Башкармалыктын эсебинде 15 үй бүлөгө эскертүү берилген. Алар тоонун аймагына ачык эле мыйзамсыз турак жай курган тарап менен соттошуп жатышат. Алдыда өз билемдик менен куруп алган үйлөр бар. Бул боюнча биз эртеңки күнү ушул дагы эле массалык маалымат каражаттарынын катышуусунда бул боюнча жеринде барып иликтөө жүргүзгөн жатабыз. Ага чейин иш кагаздар, эскертүүлөр, иш кагаздар жоктугу жөнүндө эскертүү бергенбиз. Бул дагы ушул Айтиев көчөсүндөгү азыркы өрт өчүрүүчү башкармалыктын арка жагына дагы бир үйдүн курулуп жаткандыгы аныкталып такталды. Бул боюнча дагы тиешелүү чаралар көрүлүп, көзөмөл жүргүзүүчү ишканаларга өткөрүп берилет да. Сулайман тоо тарыхый музей комплекси 2011 жылы ЮНЕСКОнун материалдык мурастар тизмесине кирген. Байкоочулар арадан 5 жыл өтсө да тоонун аймагын аныктоо, аны жашылдандыруу жана коргоо иштери кечеңдеп жатканын айтышат. 2014 жылы тоону жасоо, көрктөндүрүү үчүн өкмөттөн 30 миллион сом бөлүнөт деп айтылган. Музей комплексинен кабарлагандай, өткөн жылы анын 4 миллион сому бөлүнүп, ага тоо башына суу алып чыгуучу жабдуулар сатып алынган. Арген Нуров, Шахрух Иминжанов, Ош Прим жаңылыктары. Ошто орус тилдүү мектептерде Орусияны мекеним деп окуп жаткандар бар. Мындай пикирди депутат Айнура Алтыбаева жогорку кеңештин жыйынында айтып нааразычылык билдирди. Мындай көрүнүш мамлекеттеги билим берүү мекемелеринде айласыздан окутулса, менчик мектептерде атайын окутулуп келет. Кыргызстанда туулуп жашап жаткан балдардын мекенинин Орусия болуп калуусуна эмне себеп? Гүлмайрам Рахманбердиева кызыгып көрдү. Вот дождик брызнул. Пыль летит. Шаарда орус тилдүү мектеп катары эң көп окуучусу бар Сергей Киров атындагы мектеп гимназиясы. Мекемеде 3,5 миң окуучу болсо, баарына Кыргызстандан чыккан орус тилдеги окуу куралдар жетише бербейт. 4-класс окуучуларына 5 китеп берилүүсү шарт болсо, экөөнү ата энелер алып берген. Биз 3 китебибизди мектептен алдык. Мен англиски менен математиканы өзүм сатып алдым, ата энем алып сатып беришти. Биз сентябрда ошо 3 китепти бизге өзүбүздүн беришкен, ошол китепти колдонуп келатабыз. Мындан 2 жыл мурун окуучулар дээрлик Орусияда даярдалып чыгарылган китептерди окушчу. Учурда маселе акырындык менен чечилүүдө. Кыргызстан өзү бардык сабактар боюнча орусча окуу куралдарын чыгарууну колго алган. Маселе бүтүрүүчү класстарда алигиче жолго коюла элек. Эми азыр бирден
9 geçe. Azır baştalğış klaslardan okuu kuraldarı toluktala başladı. Rusya'dan alınıp kelingen okuu kuraldardan okutuğa tıyuu salıngan. Azır bizim bütürücü 10-11 klaslarga ayrım sabahtar boyunca kitepler jetpeyt. Alsa kimya, biyologiya, orus tili, orus adabiyatı predmetlerinin Rusya'dan kelgen okuu kuraldar koldonulup jatat. Şaardık bilim berü başkarmalığı Köygöy akırkı 3 yıl içinde bir top kıskarganın malımdaydı. Uçurda bilim berü mekemelerini Rusya, Özbekistan'dan bilim berü tüzümüne ılayaktaştırılıp, çıkarılgan oku kuraldardı koldonuğa tıyu salıngan. 12-13 yıldan beri oşol Rusya'dan gelgen kitepterge dağı tıyu salındı. Sebebi oşol yerde içinde oşol Maya Raduna Rusya, Moy Prezident Putin degen nemeleri bar oşolar boyunca. Bizdeki частный мектептерде окутуп аткан экен. Ошолорду ошол жылдардан бери тыюу салынып, азыр бардык мектептерде Кыргыз Республикасынын билим берүү министрлиги тарабынан бекитилген гана китептер окутулат. Агартуучулардын пикиринде менчик билим берүүчү жайларга да мындай чектөө киргизилген. Ага карабай шаардагы айрым бир жеке мектептерде мекеним Россия деп окуп жаткан окуучулар кездешет. Бул методика Борбор калаадан алынып келинген. Наша родина, матушка Россия. Даушол сүйлөмдөрдү бүгүнкү биздин биринчи класстын окуучулары окуп жатышат. Бул албетте мамлекеттик эмес менчик мектептерде. Алардын айтымында ата-энелердин талабы ушундай. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Бирим жаңылыктары. Жаңы окуу жылында Кыргызстандын мектептеринде англис тили жана информатика сабактарынын саатын көбөйтүү сунушталууда. Билим берүү жана эл министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, ведомство 5-чи класстарда англис тили жана информатика сабактарына жумасына 1 сааттан кошууну сунуштап жатат. Билим берүү жана эл министри Гүлмира Кудайбердиева Кыргыз билим берүү академиясына сапат эл аралык билим берүү мекемелери менен биргеликте чет тилдерин жана информатиканын натыйжалуу окутуу ыкмаларын иштеп чыгып, сунуштоону тапшырды. Ошондой эле мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу институтуна өлкө жогорку окуу жайлары менен биргеликте алдыдагы өзгөртүүлөрдү эске алуу менен билимин жогорулатуу маселелерин иштеп чыгуу тапшырылды. Азыр болсо кезек дүйнөдө болуп жаткан соңку кабарларда. Абдыкерим Муратов 60 жашта, этнопедагог, филолог, жазуучу, журналист жана публицист, Кыргыз элине белгилүү окумуштуу Абдыкерим Муратовтун юбилейлик чыгармачылык кечеси бүгүн Ош шаарындагы Кыргыз улуттук драма театрында уюштурулду. Иш-чарага аны сыйлап урматтаган жакын санаалаштары, кесиптештери жана студенттер катышты. Педагогика тармагынан өзгөчө орун тапкан Абдыкерим Муратовтун чыгармачылык жашоосуна Гүлмайрам Рахманбердиева кызыгып көргөн. Алабага маданияттар келип атат да, анан ошол кандайдыр деңгээлде балдардын башын айландырып атат да. Кыргыз педагогикасын өнүктүрүүгө өзгөчө салым кошуп келе жаткан Абдыкерим Муратов көп кырдуу талант ээси катары коомчулукка белгилүү. Ал кыргыз тили, адабияты боюнча окуучуларга керектүү окуу куралдарын даярдап, бир нечелеген көркөм чыгармалардын авторуна айланды. Ал учурда Европа сыяктуу өлкөлөрдөн келип жаткан терс таасирлерди жаш балдарга окутпай, тескерсинче өспүрүмдөрдү кыргыз элинин чыныгы баалуктары менен тарбиялоо зарылдыгын белгилейт. Бул элдик педагогика бул көп кылымдар бою ушу кыргыздардын канына сиңген, ошол аркылуу тарбиялап келген биз да, анан бүтүндөй сабактар, математика, физика, дене тарбия болсун, ошолордун баардыгы ошол кайра артка кайтыш керек да. Баягы элдик педагогиканын мыкты тазаланган нерселерди сууруп чыгып, ошону бул сабактарга киргизиш керек да. Ушуну жалпысынан бул билим берүүнүн мазмунун этнопедагогтоштуруу деп атат да. Ноокат районунун кулуну, Ош мамлекеттик университетинин бүтүрүүчүсү Абдыкерим агай журналист жана публицист катары кыргыз журтчулугу үчүн таасирлүү макала чыгармаларды жаратып келет. Айтса, кыргыз адабияты сабагын дүйнөлүк адабиятына коштурбоо боюнча жазган макаласы коомчулукта кызуу талкууну жаратып, билим берүү министрлигинин кайрадан маселени кароого чейин алып барды. Азыркы кезде Муратовдун жүздөгөн илимий макалалары жарык көрсө, ондогон шакирттерди тарбиялоодо. Мен агайга дагы бир өзгөчө баа беретилем. Агай илимдин, билимдин баба дыйканы. Абдан тынымсыз күнү түнү эмгектенген катарында ушул менин билимимди, ушул менде болгон эмгектин бардыгын келечек муундар алып калсын деп мына көптөгөн эмгектерди жазып атат. Мен ойлойм, ушул эмгектердин, ушул агай жазган чыгармалар ушул кийинки мезгилде биздин жаштарыбызга азык катарында, багыт катарында көптөгөн эмгек кылат деген ойдомун.
Автордун балдар үчүн жазган чыгармалары бааланып, ал үчүн кыргыз өкмөтүнүн балдар сыйлыгын алган. Андан сырткары жараткан эмгектерине ылайык мамлекеттик деңгээлдеги бир канча жогорку наамдарга жеткен. Агай бул көп кырдуу талантта. Мисалы, агай жазуучу, агайдын жазган романдары, мисалы, Сунулган баш сурулган кылыч деген тарыхый романы бар, Ордолуу жыландар деген романдар, андан сырткары баягы жөнөкөй тил менен жазылган аңгемелери, элдин турмушунан алынган пьесалары, андан балдар үчүн жазган атайын чыгармалары, агайды биз жазуучу катары дагы жалпы бир кыргыз жазуучулары жакшы тааныйт агайды. Кыргыз журчулугу үчүн маанилүү из калтырчу эмгектердин ээси Абдыкерим Муратов алдыда да жаштарды тарбиялоого карата ар тараптуу изилдөөнү токтотпоосун билдирет. Гүлмайрам Рахмамбетова, Октайберди Дыйканов, Ош Прим жаңылыктары. Баткен облусунун Кадамжай районундагы Семитей лицейинин окуучулары Малайзияда өткөн ойлоп табуучулардын эл аралык 6-чы олимпиадасында 1 күмүш 3 коло медалга ээ болушту. Маалыматка караганда олимпиада 14-16 апрель күндөрү өткөн. Анда окуучулар адам турмушун жакшыртуу жаатында бир катар долбоорлорду жактап калыстардын мактоосуна татыды. Швейцарияда жүздөгөн адамдар, алардын ичинде жаштар жана карылар Чарли Чаплиндей сел саякка окшоп атайын кийимдерди кийишип рекорд орнотушту. Жекшемби күнү 662 адам атайын муруктарды кадашып, атүгүл актёрдукундай таяктарды да колдоруна кармап алышкан. Иш-чара дүйнөгө белгилүү актёрдун урматына ачылган Чаплиндин дүйнөсү деп аталган дүйнөдөгү жалгыз музейдин кызматкерлери тарабынан уюштурулган. Самалык Чарли Чаплиндин 128 жылдыгына жана музейдин ачылганына 1 жыл толушу менен дал келген. Сиздерге окуп жеткирмекчи болгон кабарлар топтогу мына ушулар болду. Ал эми алдыда болсо эртеңки күндүн аба ырайы тууралуу маалымат менен тааныша аласыздар. Ушул жана башка кабарларды сиздер Ош Прим чекит KJ сайтынан окуп кеңири тааныша алсаңыздар болот. Мен эфир аркылуу коштошуп каламын. Аманат болуңуздар.